Kanat İsaev'tin kızı atasının kamağa alınışı boyunca kayrılığı jasadı. Jogorku Kengeştin deputatı Kanat İsaev'tin kızı Bermet İsaeva atasının kamağa alınışı boyunca sosyaldık tüyünden kayrılığı jasadı. Bir dağı videoda menin atam ağ üydü basıp alu, başalamandık uyuşturu planı turalı aytkan emes. Barına belgülü olgandai Kırgız mamleketinde jumuş küçü bekere emes. Ştab, agitatorlar, elde çoğultu, jolugushuunu uyuşturu bardığı akçaga jasalat. Videodogu akça uşulardın birine tölönüşü mümkün. Er jürek, güçtü patriottor tönkörüşke ele kerek emes. Administrativdik resursqa karşı çıgu bul öz eli er jürektik. Азыркы тапта Өмүрбек Бабановго үгүт ишин жүргүзүп, анын тарапташтары менен жолугушуу уюштуруп, өзүнүн оюн билдирүү. Бул эр жүрөктүүлүк жана тобокелдик. Ошондуктан видеону көрсөңүздөр, 7 жылдан бери бийлик элди адаштырууга аракет кылып жатканын түшүнөсүздөр. Мекенге кайдыгер карабагандарды каралап жатат. Менин устатым, кумирим, жөн эле атам Канат Исаев чындыкты бетке айтпай, бийликке кошомат кылса, азыркы тапта башка жагдай да болмок. Бирок ал бир гана жараткандан коркот. Бир дагы бийлик анын үнүн баса албайт. Биз эркиндикти сүйгөн жана таанышман элбиз. Провокацияга алдырбайлы, ак ийилет бирок сынбайт деп жазды Исаева. Айта кетсек, депутат Канат Исаев 30 сентябрда кылмышка даярдануу, массалык башаламандык жана бийликти күчкө салып тартып алуу же бийликти күч менен кармап туруу беренелери боюнча айыпталып